кесиптештер, урмандуу баяндамачы, мен азыркы маселе боюнча эмес, өткөн жыйында ушул маселе каралып атканда мен суроо бергенмин. Кезексиз жыйын өткөрүп, бүгүнкү күндө капиталдык салымдар боюнча эмне иш жүрүп атат, эмне аксап атат деген маселени карап чыгалы деген сунуш бердим. Комитетке кезекке койдуңарбы, коюп атаңарбы? Июндун башында коюп атабыз. Июндун башында коюп атабыз. Барыңыздарга ушул жыйынды кеңейтилген жыйын кылсаңар, баары депутаттарга кабар берсеңер, биз деле катышып, өкмөт баары жакшы деп атат, акча бөлүндү деп атат, а жерлерде бизге башкача жооп келип атат. Анан бул жерде министрдин орун барса отурабы? Ооба. Мен сизге суроо бар да, сиз эмне себептен жерлерге кат жөнөттүңүз, оргтехниканы алууга тыюу салгыла деген? Эмне негизинде? Жогорку кеңештин токтомунун негизинде, сиздер токтом кабыл алганда, бюджеттин долбоорун карап атканда, ошол мебель, компьютерный техникаларды алууга тыюу мораторий киргизүү боюнча тапшырма бергенсиздер. Анан комитеттерде дагы бир нече жолу бизден абдан туура. Жогорку кеңеш сизге өкмөткө тапшырма берген, карап чыккыла мораторий боюнча. А силер мораторийди кабыл албай туруп эле тыюу салып атпайсыңарбы? Бул кандай болот? Анан бизди жогорку кеңеште шылтоологонор, бул кандай туура келет? Биз эч кимди шылтоологон жокпуз. Жок, сиздер жогорку кеңештин токтомуна шылтоо кылып атасыңар. Ал жерде сизге депутаттар сунуш берген. Карап көргүлө, мүмкүнчүлүк болсо тыюу салгыла деп. Демек, андан тышкары силер өкмөттөн распоряжение чыгарышыңар керек болчу да мыйзам чегинде. Анан эмне эле депутаттар күнөөлүү деп токтотсун деп бизге сунуштап атасыңар? Андай болгон эмес. Болгон, сиздин катыңызда жазылып турат. На основании решения постановления Верховного жогорку кеңеш деп жазып атпайсыңарбы? А биз тыюу салган жокпуз андайга. Биз өкмөткө тапшырма бердик, карап чыккыла, керек болсо кыскартууга барышыңар мүмкүн деген сөз. Өкмөттүн токтому болуш керек да. Андай кылбагыла да, депутаттар тыюу салды деп силерде төмөн жакка жөнөткөнүңөр бул туура эмес. Токтоткула. Өзүңүздүн катыңызды кайра чакырып алыңыз бардык жерден.